Кыргызстан мусулмандарынын муфтийи Замир Кары Ракиев жогорку кеңештин депутаттарын шайлоодо добуш берди. Бул тууралуу муфтияттан кабарлашты. Маалыматка ылайык, муфтий жарандык милдетин Ысык Ата районундагы номер 71-47 шайлоо тилкесинде аткарды. Добуш берип чыккандан кийин муфтий шайлоонун тынч өтүүсүнө тилектештигин билдирип, элге амандык, биримдүүлүк жана ынтымак каалады. Урматтуу мекендештер, мына бүгүн биздин мамлекетибизде бир тарыхый күн. Бул жогорку кеңешке эл өкүлдөрүнүн шайлоо күнү. Мына биз да келип ошо жарандык милдетибизди аткарып, өзүбүздүн добуштубузду берип чыктык. Бардык элибизге кайрылып айтарбыз, өзүбүздүн көңүлүбүздөн ошо жогорку кеңешке ушул инсан татыктуу, ушул инсан элдин талабын ошо жерде талаша алат, билим деңгээли жетет, кайрат күчү жетет дегендердин бардыгына добушубузду берели. Андан кийин дагы өзүбүз тынччылык, аманчылыкты жакшылап сактаганга аракетибизди кылалы. Андан кийин ошо эл өкүлү болом деген инсандарга дагы багы кайрылып айтарыбыз, бардык нерсе тагдыр менен болот. Ошо элдин добушунан кийин ошого дагы ыраазы болгонду да билип, бардыгыбыз кимибиз шайлансак тагдырыбызга жазылган үчүн ошол жерге келебиз. Кимибиз дагы шайланбай, добуш жетпей калган болсо дагы ал да бул Кудай Тааланын тагдыры. Тагдырдын жакшы жаманын моюнга алыш бул ыймандан болуп эсептелинет. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, бардыгыбыздынга Кудай Тааладан тиленерибиз тынччылык, аманчылык берсин. Дүнүйөнүн эли биздин ушундай бир ынтымагыбызга, тынчтыгыбызга, акылдуулугубузга, билимдүүлүгүбүзгө бир таң кала турган даражага жетишибизге Алла Таалам жардам берсин. Эл жерибизде тынччылык, аманчылык болсун. Ушу тагдырында болгон, ушул жерге Кудай Таала буйруп келген эл өкүлдөрү ошо эл үчүн жан күйгүзүп иштеп бериштерине Алла Таалам өзү жардам берсин. Бардыгыбыздын иштерибизге ийгилик, үй бүлөлөрүбүзгө тынччылык, мекенибизге Кудай Таала кут берекелерди жаадырсын.